Кыргызстандагы кылмыштуулук кандай абалда? Ички иштер министрлигинин сайтына анализ жүргүзөбүз. Жарандар Ички иштер министрлигинин ишмердүүлүгү тууралуу эмнелерди билгиси келет? Вакансиялар, конкурстар тууралуу жарыяларды, милиция кызматкерлерине кантип жана кайда арыз жазуу керектигин, адамды кантип тапса болот, участковыйлардын даректерин жана телефон номерлерин, райондук ички иштер башкармалыктар жана беренелер боюнча кызматтык тергөө иштеринин статистикасы, кылмыш иштеринин статистикасы. Сайтта эмнелер бар? Жаңылыктар, жаңылыктар, жаңылыктар. Ички иштер министрлигинин структурасы, нормативдик укуктук актылардын долбоорлору, вакансиялар, кызматтардын сүрөттөлүшү, мобилдик тиркемеге шилтеме. Сайтка эмнелер жетишсиз? Ыңгайлуу жана майда чүйдөсүнө чейин көрсөтүлгөн статистика, жарандар үчүн рекомендациялар, издөө салынат бөлүмүнүн жаңыланып туруусу, Ички иштер министрлигинин пландары жана отчеттору.